Кандай, жакшыбы? Жакшы. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, сиз өзүңүздү тааныштырып койсоңуз. Милициянын сержанты Кашкабай болуп тынчтык, младший инспектор. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз Жалал Абад шаарындабыз. Азыр айдоочулардан жол эрежелерин сураганга чейин биз жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлеринен биринчи сурайлы. Андан кийин айдоочулардан, жол эрежесин бузган айдоочулардан сурап баштайбыз. Макулсузбу? Макул. Макулдугун сурап коелу. Келиңиз. Бул кандай белги? Бул нечетный күндөрү жүргөн запрещающий. Бул? Бул четный күндөрү запрещающий. Мүмкүн эмес дейт, э? Мүмкүн эмес. Азаматсыз. Бул запрещающий знак, опасный груздар менен, вообще грузный машиналар киргени болду. Коркунучтуу жүгү менен болбойт дейт, э? Опасный груздар менен. Бул? Бул баардык знактарды күчүн жоготуучу знак. Тыюу салынган. Тыюу знак. салынат. Бул предупреждающий, впереди извилистая дорога деген. Бул? Бул полный кыймылдарды тыюу салуучу знак. Техникалык кыймыл, э? Сигнал бергенге запрещать этет. Бул? Бул запрещающий, обгон запрещен. Ал мындай кылалы, мындай кылып. Арасынан эле мындай кылып ачып турайын. Бул платный парковка: 10 сом, 15 сом, 20 сом. Негизинен жалпы Негизинен. түшүнүгү акча алуучу жайды Платный. түшүндүрөт, э, парковканы түшүндүрөт. Бул? Бул предупреждающий знак, боковой ветер. Туура. Бул? Бул отдыхающий зонаны эс алуучу жай. Эс алуучу жай, туура. Бул? Бул главная дорога. Болду, азаматсыз. Билет экенсиз. Бүгүн эфирдин башында жакшы ниет кылдык. Бизде Гений окуу борборунан мондай сонун китептер бар. Ушул китептерди жол эрежесин билбеген айдоочуларга белекке беребиз. Андан сырткары ушул китепти белек катарында сизге берип коелу. Макул, чоң рахмат. Жакшы күндөргө иштетиң. Макул, чоң рахмат, рахмат. Бүгүн, кудай буюрса, Жалал Абад шаарында жол эрежесин бузган айдоочулардан биз моундай жол белгилерди сурайбыз. Биз менен бирге болуп туруңуздар. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, ага, документтериңизди текшергенге чейин мен сизден мындай жол белгилерин сурап турайын, макулсузбу? Могу эшик жаап койбойсузбу, ага? Жолго туруп калдык, а. Келиңиз, ага, бул кандай жол белгиси? Бул главный жолго чыгып атам. Негизги жол деген, а? Негизги. Канча жылдык стажыңыз бар, ага, айдоочулук боюнча? 40 жылдан өттү. 40 жылдан. Эсимен чыгып калды. Чынында чыгып. Келиңиз. Бирок 40 жылдан бери эле автоунаа айдап жүрсөңүз керек. Анда билет болуш керек. Токтобой дедим. Эмне деген? Карап токтоп өт деген. Карап, токтоп, анан стоп деген белгиби же кандай? Карап, эки жакты карап өтүш керек да. Бирди бир неме. Кандай белги негизи аталышы? Главный жолго чыгып атам да. Ооба, негизги токтоп жолдун турам. эмне деп атат? Азыр айттым го. Жок, бул мынакей, биринчи айтканыңыз мына. Главный жол бул. Главный жол, негизги жол бул. Бул уже главный жолго токтоп чыгып аткан жол. Ооба, бүттү деген, э? Бүттү. Главный жол бүттү, негизги жол бүттү деген. Келиңиз. Бул? Бул служебный жол. Эмне деген? Служебный жол. Служебный дорога? Ал кандай болот эле? Второстепенный, служебный деген баягы. Эсиме чыгып калды. Англисчасын билсеңиз, англисчасын Англисче айта бериңиз. каяктан эле билет дейсиң англисчени. Бул, ага, запрещено экен. Бул жерге токтомго, остановка кылганга мүмкүн эмес экен, э, токтоп турганга мүмкүн эмес. Эстедиңизби? Ага, ассалам алейкум. Алейкум. Кандай, жакшыбы? Келиңиз, документтериңизди текшергенге чейин мен сизге суроолорду берип турайын. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалы. Мүмкүн болсо, эшигиңизди жаап койсоңуз. Бул кандай жол белгиси, ага? Главная дорога. Азамат. Бул? Конец главной дороги. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 15 жыл болуш керек. Остановка запрещена. Эң туура. Но Круговой. Что говорить? Кайсы жерде окудуңуз эле, ага? Бишкекте. Бишкекте окудуңуз, э? Муну эстедиңизби? Кызыл тегерек менен белгиленгендер, кызыл тегерек жана чекеси кызыл менен белгиленгендер, бул кандай белгилер эле? Запрещающий. Туура, эмне экен бул жакта? Запрет. Айта бериңиз. Жардам берем. Эмнеге запрет болду? Бул жака эмне экен? Кирүүгө, жүрүүгө тыюу салынат дейт, э? Мүмкүн эмес дейт. Ассалам алейкум. Кандай, жакшыбы? Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, ага, бир аз жолдун четине чыгып алалы. Запрещающий белги, машина жүрүүгө тыюу салынат. Техникалык кыймыл мүмкүн эмес дейт, э? Сигнал берүүгө тыюу салынат. Азаматсыз. Бул Обгон. эмне экен? Обгон. Запрещающий. Обгон. Ушуну. Бул толкун жолдор. Тегиз эмес жол да. Тегиз эмес жол. Эмне деп атат? Предупреждающий. Келиңиз, бул? Бул стоп. Эмнени түшүндүрөт бул? Негизи тегерек кызыл менен белгиленгендер кандай белгилер? Стоп да, киришке мүмкүн эмес. Ооба, бул жака эмне экен? Техникалык кыймылга жүрүүгө мүмкүн эмес. Эмне себептен? Знак турбайбы? Знак турат да, азамат. Бул? Железный дорога, карап өт эки жакта. Темир жол деген а? Темир жол. Жакшылап байкап көрбөйсүзбү? Ого, темир жол, стоп деп турбайбы? Эмне, темир жол же главный жол же пешеход экен, пешеход. Бул мынау көк менен белгиленгендер, бул кошумча белги катары эсептелинет да, билсеңиз керек, ага. Анан бул автоунаа, бул суу. Мына суубу? Суу бул. А мынанда пешеход немеси турат го. Жок, мына бияка чейин чачырап атпайбы. Автомойка. Секин өтүш керек экен да. Эмне экен бул? Секин өтүш керек. Жок, автомойка, автоунаа жуучу жай. Качан чыккан? Бул знакта жок эле биз окуганда. Бул бар да, мойканын белгиси. Жок, биз окуганда жок эле да булчу. Мойка. Велодорожка. Велодорожка. Эскертүү белгиси. Эмнени эскертип атат бул? Неме, алдыда неме болушу мүмкүн, главный дорога болушу мүмкүн. Жакындадыңыз. Эмне дейт ошондо? Эскерт. Ооба, эмнени эскертип атат? Акырындатып, неме кылып ошону. Жол бер дейт э. Жол бер дейт. Уступи дорога дейт э. Круговой. Остановка запрещен. То четный или нечетный? Четный. Бунусу? Нечетный. Айдын э. Бул? Грузовое движение запрещен. Кандай жүгү менен дейт? Сары менен өзгөчө белгилеп койгон да. Өзгөчө оор жүктөр менен болуш керек. Оор жана кооптуу, коркунучтуу жүгү менен запрещен, эскертип атат э. Стоп. Эмне кылышыбыз керек бул жерден? Токтоп өтүш керек. Токтоп, анан Эки жылуу керек жакты э. карап. Азамат. Бул көз азиздер. Бул кошумча белги катары коюлат э, абайлагыла дейт э, келиңиз. Бул дагы абайлагыла, абайла. Алдыда эмне бар дейт? Алдыда коопсуздук, кооптуу жерлерге коюлат. Алдыда дагы башка коркунучтар бар дейт э, азамат. Ограничение 50ден ашпаш керек. Булчу? Велосипед. Эмне экен бул жакта? Поясный, главный. Велосипед жүрүүчү жол э, велодорога деп коебуз. Бул? Азыр эле айттым го. Кайсында? Муну айта элексиз. Ушуга жооп бериң, токтотолу ушул жерден. Стоп. Стоп. Эмне? Мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Бул жака жүргөнгө мүмкүн эмеспи? Эмнеге? Кызыл турбайбы? Кызыл үч бурчтук болуп турат бирок. Ага, бул деген уступи дорога экен. Жол бериш керек. Жол бериш Главный керек. жол а. Ооба, негизги жолго жол берүү дегенди түшүндүрөт Токтотуш экен. керек, эстен чыгып. Болду, ага. Мына китеп Гений окуу борборунан. Бул жерде мына ушул жол белгилеринин баардыгы бар жана мыйзамдары бар. Ушул китепти окуп, ага, дагы бир жолу эсиңизге салып алыңыз, макулбу? Макул. Келиңиз, бул сизге. Остановка запрещен. Жакшылап байкаңыз, кара менен белгиленип турат бүт баардыгы. Главный дорога. Главный дорога айттыңыз го. Эмне экен? Баардык тыюу салынган зоналардын эмнеси экен? Алып салышы. Бүткөн белгиси экен э, бүттү деген белги экен. Ага, сизге рахмат. Бир аз да болсо билет экенсиз, эсиңизден чыгарбапсыз дегенди айткым келип турат. Негизинен бизге ар бир айдоочуга Гений окуу борборунан китептерди берет элек жол эрежеси боюнча, бирок сиз билет экенсиз, сизге белек бербейбиз. Ак жол. Балдар. Эмне деп атат? Предупреждающий. Алдыда балдар бар деп эскертип атат э. Бул самолет жалп не? Жапыз учат дейт э, жерге жакын учат дейт. Жакын учат. Азаматсыз. Бул? Бул платный стоянка болуп эсептелет. Платный парковка. Жол, парковка болот. Бул? Бул шамал. Кандай? Катуу шамал дегенди билдирет мынау. Эскертип атат, Эскертип. Капталдан соккон шамал деп. Азамат. Бул? Бул парковка, дем ала турган, токтоп дем алып кете турган. Эс алуучу жай деп коебуз, а? Бул? Бул главный жол. Главный Негизги дорога. жол. Азаматсыз. Баракелде. Баардыгын билет экенсиз. Ак жол.